Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн мына Бишкектен, туугандар, мына Бишкектен, Фрунзе завхоздон, Жаныш акеден дагы ушул чаптар кашка болуп калабы, Жаныш аке? Чаптар Акжал. Акжал чаптар кашка ат чыгып калды. Эми жакыныраак келип маалымат бере бериң, Жаныш аке. Бунун жашы 4 жаш болду. Бышты. Жок, жаңазы болуп калат, а? Жаңа. 4 жаш жаңазы мынакей, туугандар. Бул баягы Үмүт деген акебиз бар. Ошонун Акжал 17 деген аты бар. Ошонун бир тууган братишкасы. Абакандан келген. Азыр 4 жаш жашы. Эми үйрөлүп, танбай эмне болуп атат. Эми бир кичине улака анча мынча качырса болот. Бою канча чыгып калат? Бою 1,67. Машалла, туугандар. Туугандар, бастырып да көрсөтөлү. Нары бери, укам, бастырып койчу. Кыска кыска эле, күн ысыкта кыйнап атты. Акырын эле, э? Болду, акырын эле кайта бер. Машалла, туугандар. Мынакей. Болду, болду, ошондой токто. Молодец. Туугандар, буту колун да тартып көрсөтүп коелу, мына төш омуроолорун. Мынакей, омуроо, төш, буту колдорун караңыздар, туяктары өзүп калыптыр, а? Турат да эми, а? Азыр минилбей эле туру да булар, а, Жаныш аке? Эми Көчкүгө барып эмне. Мунун баасына келсек эми. Баасын 450 000. Содалашуу жолу болобу? Содалашуу жолдору. Мынакей, туугандар, жаңы зыят. Ставка бар. Жети областка 450 000гө бааланды. Доставкалар бар экен жети областка. Ат жакса чалып сураңыздар, туугандар. Улакка чабат элем, айгыр кылат элем дегендер. Ат кылат элем. Ат кылам дегендерге өтө жоош. Балдарым эле карайт үйдө. Соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун.